Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кой кылайын деп жаткандар болсо, мына койлорду көрүңүздөр. Ээси бизге тартып жиберди, биз сиздерге ээси айткандай кылып маалымат жеткирип берели. Булар таза афган койлор. Булар учурда Ош шаарында жайгашкан. Ээси бизге Оштон тартып жиберди. Эгер сиз Ош тараптан афган кой алайын десеңиздер, карап көрүңүздөр. Моундай афгандар сатылат. Өзүңүздөр бир четтен көрүп турасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, дагы койлорду көрөсүздөр, туугандар. Негизи афган койлор боюнча ээсине сурасаңыздар, өтө жакшы болот. Ээсине чалыңыздар, экран астындагы номерлер менен байланышыңыздар. Бул жерде койлор жана козу токтулар бар. Тагыраак айтканда, чоң койлорду 30 000 сомдон сурап атам деди. Ал эми арасында жүргөн жаш козулар 20 000 сомдон экен, ургаачы. Эгер сиздер уруктукка, төл кылганы, энчиге ушундай койлорду издеп жүргөн болсоңуздар, ээсинен чалып сураңыздар. Сиздер көрүп турасыздар, негизи жакшы койлор, жаман эмес. Эгер жаккан болсо, сөзсүз байланышыңыздар. Дагы кошумча суроолор болсо, ээсине чалып байланышыңыздар. Ушул жерде кайсы кой жаккан болсо, скриншот кылып, WhatsAppтан ээсине жиберип, соода кылсаңыздар да болот. Негизи Ош шаарында турат булар койлор. Сиздерге буйрусун, саламатта калыңыздар, аманчылыкта көрүшкөнчө. Эртең менен тартыш керек экен деди.